Саламатсыздарбы урматтуу Каракулжа ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 30 март Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын салтанат залында Олимпиададан ийгилик жараткан окуучуларды жана мен кыргызстандык экендигиме сыймыктанам аталыштындагы өспүрүмдөр арасында өткөрүлгөн конкурстун жеңүүчүлөрүнө жана окуучуларды олимпиадага, конкурстарга даярдап, ийгилик жараткан мугалимдерди Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы жана акчалай сыйлыгы менен сыйлоо аземи уюштурулду. Ушундай эле сыйлыктар менен Көкбөрү боюнча губернатордун кубогунда 1-орунду алган Каракулжа Көкбөрү командасынын оюнчулары жана куш салуу, жаа атуу боюнча ийгилик жараткан спортчулар дагы сыйланышты. Райондун жетекчилери жанагы бүгүнкү чогулуштун катышуучуларына берген чогулуштун алдында, коллегиянын алдында бизде сыйлыктарыбыз бар эле. Мындай айтканда Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ошо билим берүү жагынан ушу 7 жылдан бери республиканский олимпиадага чыга албай, орун ала албай жүргөн быйыл буюрса Каракулжа районубуздан жалпы ошо республикалык олимпиададан биздин ушу Сейдилканов атындагы мектептен окуучубуз 2-орун алып атат. География сабагынан. Андан тышкарыда биздин ошо областка катышкан окуучуларыбыз бар, ошо олимпиаданы уткандар. Ошондой эле мен Кыргызстандык экенине сыймыктанам аттуу ошо балдар арасындагы конкурс болуп туруп аяктанда биздин өспүрүмдөр жогорку орундарда алып атат. Ошондой эле 21 августта ошо губернатордун кубогу болду деп Каракулжа Көкбөрү командасы 1-орунду алып атат. Ошондой эле бүркүт салуу боюнча 1-ден 3-кө чейин каракулжалыктар уттук. Куш салуу боюнча 2-орун алып атабыз. Ошондой эле жаа атуу боюнча 3-орунду алдык. Мындай айтканда жылдын башы биздин районубуз үчүн көп жакшылыктардан буюрса башталып атат. Ошо жылдын аягына чейин уланып, жалаң сыймыктанып, өзүбүздү мындай айтканда духубузду, рухубузду көтөрүп жүрөлүк. Ошо каракулжалыктар дайым алдыга чыккан үчүн. Саламатсыздарбы урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Жогоруда айтылгандай, биздин Каракулжа райондук билим берүү бөлүмүндө жакшы самалдар болуп жатат. Ошол республикалык областтык сынактарда орун алган окуучуларыбызды бүгүн биздин акимибиз Дамир Сатырбековичтин коштоосунда ошол окуучуларыбызга, мугалимдерибизге сыйлыктарды тапшырууну туура көрдүк. Эмесе буйруктуу окууну райондук билим берүү бөлүмүнүн окуу методикалык кабинетинин методиси Таңатарова Насипа Кааровнага берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары. Каракулжа райондук билим берүү бөлүмү 2023 жылдын 30 мартындагы номер 22 буйругунун негизинде буйрук 2022-2023 окуу жылында мектеп окуучуларынын республикалык олимпиадасынын облустук жана республикалык этаптарында жана таланттуу балдардын мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам аттуу облустук сынагында байгелүү орундарды ээлеген окуучуларды жана аларды даярдаган мугалимдерди сыйлоо жөнүндө 2022-2023 окуу жылында мектеп окуучуларынын республикалык олимпиадасынын облустук жана республикалык этаптарында жана таланттуу балдардын мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам аттуу облустук сынактын байгелүү орундарын ээлеген окуучулардын мугалимдерин баалоо, колдоо жана сыйлоо максатында буйрук кылам. Каракулжа районунун аймагында жалпы билим берүү мекемелеринин 2023 жылдын февраль-март айларында өткөрүлгөн облустук республикалык олимпиадаларга мыкты даярдыктар менен катышып, байгелүү орундарды камсыз кылган Ороз Сайдылкановдун автордук гимназия мектебинин, Баки Эшмамбетов атындагы лицей класстары бар орто мектебинин жана балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борборунун жетишкендиктери белгиленсин. Облустук жана республикалык олимпиадада байгелүү орундарды багындырган төмөндөгү окуучулар жана аларды даярдаган жетекчилер менен окуткан мугалимдери райондук билим берүү бөлүмү тарабынан сыйлансын. Жапаров Ийгилик Өзгөнбаевич, Ороз Сайдылкановдун автордук мектеп гимназиясынын 10-класс окуучусу, республикалык олимпиадага мыкты даярдык менен катышып, география предметинен 2-орунду багындыргандыгы үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана 10 000 сом акчалай сыйлыгы менен сыйлансын.
Кулмаматова Гулиза Эмиловна, Бакеш Мамбетов атындагы лицей класстары бар орто мектептин 9 классын окуучусу, республикалык олимпиадага мыкты даярдыктар менен катышып, физика предметинен жигердүү катышуучу болгондугу үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана 5000 сом акчалай сыйлыгы менен сыйланды. Калмаматов Нурмухамед Калмаматович, Урус Сайдылкановдун автордук мектеп гимназиясынын 10 классын окуучусу, облустук олимпиадада мыкты даярдык менен катышып, биология предметинен 3-орунду багындыргандыгы үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана 3000 сом акчалай сыйлык менен сыйланды. Бекташева Турдухан Муконовна, Урус Сайдылкановдун автордук мектеп гимназиясынын география мугалими, республикалык олимпиадага окуучусун мыкты даярдап, 2-орунду камсыз кылгандыгы үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана билим берүүнү өнүктүрүү фондунан 15000 сом акчалай сыйлык менен сыйланды. Колотова Кадича Арстанбековна, Бакеш Мамбетов атындагы лицей класстары бар орто мектептин физика мугалими, республикалык олимпиадага мыкты даярдаган окуучусу жигердүү катышуучу болгондугу үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы менен сыйлансын. Мат Ибраимова Минайым Бодунбаевна, Урус Сайдылкановдун автордук мектеп гимназиясынын биология мугалими, мыкты даярдаган окуучусу, облустук олимпиадада 3-орунга жетишкендиги үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы менен сыйлансын. Жуманазарова Мейиркан Шакировна, Урус Сайдылканов автордук мектеп гимназиясынын директору, олимпиадалык топ менен иштөөнү мыкты жетекчилик алуу менен окуучулары мектеп окуучуларынын предметтик олимпиадасынын республикалык этабында байгелүү орундарга жетишкендиги үчүн райондук билим берүүнүн бөлүмүнүн ыраазычылык каты жана 7000 сом акчалай сыйлыгы менен сыйланды. Тотуев Капар Асылбекович, Бакеш Мамбетов атындагы лицей класстары бар орто мектептин директору, олимпиадалык топ менен иштөөнү мыкты жетекчилик алуу менен окуучусу мектеп окуучуларынын предметтик олимпиадасынын республикалык этабында жигердүү катышуучу болгондугу үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ыраазычылык каты менен сыйлансын. Урматтуу жыйындын катышуучулары, ушул акчалай сыйлыкка дебөрчүлүк кылган мектеп окуучуларынын предметтик олимпиадасынын облустук республикалык олимпиадада демеушілік кылган Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин алдындагы мекендештери жана миграция кеңешинин Токио шаарындагы өкүлчүлүктүн төрагасы, Токио мамлекетинин Япония мамлекетинин убактылуу тургуну Өмүрзаков Авазбек Жумалиевичке райондук билим берүү тарабынан ыраазычылык билдирилсин. Балдар өспүрүмдөр чыгармачыл борбору тарабынан өткөрүлгөн "Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам" сынагында тандалган таланттуу балдар жана аталган сынактын облустук этабында байгелүү орундарды камсыз кылгандыгы үчүн аларды даярдаган төмөндөгү мугалимдер райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы менен сыйлансын. Курбанбаев Кубаныч, "Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам" сынагында окуучусу 1-орунду ээлегендиги үчүн жана Каракулжа өнүктүрүү фондунан 3000 сом акчалай сыйлык. Орозбаев Акыл, Кайрын Сакалдаров атындагы балдар өспүрүмдөр чыгармачыл борборунун ийрим жетекчиси, окуучусун мыкты даярдап, облустук "Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам" сынагында окуучусу 1-орунду алгандыгы үчүн 3000 сом акчалай сыйлык. Сатарова Максуда, Мамыт Абакиров атындагы орто мектептин музыка мугалими, окуучусун мыкты даярдап, "Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам" сынагында 1-орунду ээлегендиги үчүн жана 3000 сом акчалай сыйлык. Аматова Медина, Бедилбай Исаев атындагы орто мектептин музыка мугалими, окуучусун мыкты даярдап, облустук сынакта 1-орунду ээлегендиги үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана өнүктүрүү фондунун 3000 сом акчалай сыйлыгы менен сыйлансын. Абдылдаева Апипа, Кайрын Сакалдаров атындагы балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борборунун ийрим жетекчиси, окуучусун мыкты даярдап, облустук устатымдай болоонун сынагында окуучусу 1-орунду ээлегендиги үчүн райондук ардак грамота менен жана 3000 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Ибраимов Замир агай, Шарип Жээнбеков атындагы интернат лицейдин музыка мугалими, райондук 21 февраль эл аралык эне тил күнүнө карата өткөрүлгөн иш-чарага мугалимдерди, окуучуларды жогорку деңгээлде даярдагандыгы үчүн райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана Көгүлтүр Ысык көлгө эс алууга жолдомо алды.
Балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борбору тарабынан өткөрүлгөн Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам сынагынын областтык этабында байгелүү орундарды камсыз кылган төмөндөгү окуучулар райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы жана акчалай сыйлыгы менен сыйлансын. Карыбекова Аяна, Бедербай Исаев атындагы орто мектептин окуучусу Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам сынагынын областтык этабында элдик жекече бийди аткарууда 1-чи орунду ээлегендиги үчүн 1000 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Сагынбаев Улан Мамыт Абакиров атындагы орто мектебинин окуучусу ушул эле номинация менен облустук этапта ыр боюнча жеке номер аткарууда 1-чи орунду ээлегендиги үчүн 1000 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Кожоева Маржана Бакай Ишмамбетов атындагы лицей класстары бар орто мектебинин окуучусу облустук этапта сүрөт тартуу боюнча 1-чи орунду ээлегендиги үчүн 1000 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Соронбекова Биби Айша Абдрахман Бекитаев атындагы орто мектептин окуучусу облустук 1000 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Жусуева Алия Шарып Жээнбеков атындагы орто мектебинин окуучусу Мен Кыргызстандык экениме сыймыктанам сынагынын облустук этабында устатымдай боломун номинациясы боюнча 1-чи орунду ээлегендиги үчүн 1000 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Ошондой эле иш-чарада Кыргыз Республикасынын 2022 жылдын 1-апрелиндеги жер укуктук мамилелерин жөнгө салуу жөнүндөгү 21 мыйзамынын жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022 жылдын 31 майындагы 291 токтому менен бекитилген жер мунапасын жүргүзүүнүн тартиби жөнүндөгү жобонун негизинде Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын 2023 жылдын 2 мартындагы 8 токтомуна ылайык Каракулжа районундагы Карагуз, Каракулжа, Ылайтала, Кашкажол, Сарыбулак айылдарынын тургундарына мамлекеттик акт тапшырылды. Саламатсыздарбы? Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана диний тарбиясы жөнүндө жарлыгынын алкагында 2023 жылдын 19-20-21 март күндөрү Ноорuz майрамына карата мен көчмөндүн урпагымын аталыштагы улуттук көкбөрү боюнча Кыргыз Республикасынын Ош облусундагы ыйгарым укук өкүлүнүн кубогунда жана Салбурун жаатуу боюнча мелдештерде Каракулжа районунан барган көкбөрү боюнча курма командасы мүнүшкөрлөр жана мергенчилер алдыңкы орундарды камсыз кылгандыктары үчүн Каракулжа районундагы мекеме уюмдардын жетекчилеринин атынан акчалай сыйлыктар менен сыйланышсын. Улуттук көкбөрү боюнча Кыргыз Республикасынын Ош облусундагы ыйгарым укук өкүлүнүн кубогунда 1-чи орунду камсыз кылгандыгы үчүн Каракулжа районунун көкбөрү курма командасы 30 000 сом. Салбурун боюнча Бүркүт салуу мелдешинде 1-чи орунду жана жаатуу боюнча мелдеште 3-чү орунду камсыз кылгандыгы үчүн Каракуз айылдык аймагынын тургуну Турганбаев Мирбек 6 000 сом. Салбурун боюнча Бүркүт салуу мелдешинде 2-чи орунду камсыз кылгандыгы үчүн Каракуз айылдык аймагынын тургуну Алдашев Эримек 3 000 сом. Салбурун боюнча Бүркүт салуу мелдешинде 3-чү орунду камсыз кылгандыгы үчүн Кеңеш айылдык аймагынын тургуну Жумаш уулу Давлес 2 000 сом. Салбурун боюнча Куш салуу мелдешинде 2-чи орунду камсыз кылгандыгы үчүн Сарыбулак айылдык аймагынын тургуну Тойчубеков Дайырбек 3 000 сом. Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы менен сыйлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын сот системасынын кызматкерлеринин күнүнө карата медиациялык ишти өркүндөтүүгө жараткан ийгилиги жана көп жылдык үзүлүү эмгеги үчүн Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы менен Каракулжа айыл өкмөтүнүн медиация кызматынын медиатору Кадыров Даниер Шерполович. Кыргыз Республикасынын 2022 жылдын 1-апрелиндеги жер укуктук мамилелери жөнгө салуу жөнүндөгү 21 мыйзамын жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022 жылдын 31 майындагы 291 токтом менен бекитилген жер мунапасын жүргүзүүнүн тартиби жөнүндө жобонун негизинде Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын 2023 жылдын 2 мартындагы 8 токтомуна ылайык төмөндөгү атуулдарга мамлекеттик акт тапшырылсын.